Мамасадык Баймурзаев кара өрүк менен 10 жылдан бери алектенип келет. Башта бул чакан заводто тамеки кайра иштетилсе, эми кайналы кургатылууда. Бардык иш стандарт боюнча алгач жуулуп тазаланып, кийин буу казандарына салынат. Автоматташтырылган цехте суткасына 15 тонна кара өрүк кургатылат. Ич оору менен, печи менен, жүрөк менен, даже сахарын дебетке бул очень жакшы күлүк экен берет. Кургатуучу жабдыктар 6 саат токтоосуз иштеши керек. Күндүзү свет өчкөнүнө байланыштуу мында жумуш кечки 5:00 кийин башталат. Азыр ишкердин кампасында 120 тоннадай даяр продукция бар. Экологиялык таза продукцияны баалагандар көбөйүп, 1 килосу 230 сомдон сатылууда. Мына быйыл Южный Корея келип атат. Индия келип атат. Биздин ушул жерден аксынын кайналуусу ар бир индиска 1 миллиард теңге бар экен, бирден тийбейт экен. Ноябрда чоң майрам болор экен, заказ этти. Аксынын ар бир үйүндө кара өрүк өсүп, бир үй бүлө 4 тоннага чейин кара өрүк алат. Бирок кайналынын 70% пайдаланылбай жатканын жергиликтүү эл айтты. Анын как болгондо ушул 60 сомго чейин сатып турган. Мына быйылкы убакта, азыркы убакта базарларда 100 сомго чыгып калды. Бул деле элибиздин байлыгы деп эсептейбиз. Район эли кара өрүктү чийкилей Орусияга экспорттоп келген, бирок аны кургатып сатса пайда көбүрөөк болот. Экологиялык таза азыкка суроо талап өскөнү, аны кайра иштетүүгө көңүл бурулуп, башка мамлекеттерге чыгаруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Индиянын посолу менен да көп иштер жүргүзүлдү. Биз Индияга ушул нерсени сатсак болот, алса болот деген нерсени алып кетти. Биз ошол жөнүндө иш жүргүзүп атабыз. Бажибиримдигине киргенибиз дагы бир жакшы нерселер болот деген ойдобуз. Ошону эл дагы ушундай түшүнүп атат. Райондо кара өрүктү кайра иштетүүчү 20 чакан цех бар. 2 жыл мурда анча маани берилбеген мөмө азыр аксылыктардын негизги кирешесине айланды. Бурулайып Сурманколова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.